Саламатсыздар, урматтуу менин каналымдын көрүүчүлөрүм, сиздерди каналдан көргөнгө абдан кубанычтамын. Бүгүнкү тема ошол көп комментарийден суроо болду. Эми Трамп жеңди, эми келечек кандай болот деп, тынчтык согуш суроолору кандай чечилет, Кыргызстан үчүн кандай пайда зыян болот деген суроолор жаады да. Албетте ушул суроолорго реакция кылышым керек, жооп беришим керек. Мен мурун бир айтып кетсем керек эле, бирок баягы демократтардын прогноздорун айтып атып, баягы көп учурунда ойлогом да мен деле Камала Харрис утат деп. Бирок чынын айтсам, Трамп жагат да, аябай мурунтан бери. Анткени бир четинен бул жасаган иштери, кылмыш иштери жакпайт мага. Албетте баягы кредиттик системага каршы кылган иштери жакпайт. Мен анын көп китептерин окугам. Баягы соодалашуу ыкмалары деген китеби бар. Жеңүү стратегиясы деген китептер бар. Көп китептерин көп жылдан бери окуп жүрөм да. Анан мындай кичине характери укмуш да, мындай жарылгандай да. Анан өзү дагы аябай күчтүү, негизи басымдуу адам да, мындай алтын бала деп айтып коет. Анткени бай үй бүлөдө өскөн, анан кичинекей кезинен бери анын сөзү бар да, силердин баягы ошо бактыңар үчүн бактылуу болом десеңер, кээ бир учурда силер жөн эле бай адамдын үй бүлөсүндө төрөлүшүңөр керек деген сөз бар да. Ошондой бай үй бүлөнүн ичине төрөлгөн, атасы $400 миллион кандайдыр бир акча капиталына ээ болчу. Трамп ушул чоңоюп калганда баласы кичине ишке жакшы кирбей, анан кечке бир нерсеге өзүнүн баягы көңүлүн токтото албай, ушундай кандайдыр бир кичине ишеним жаратпагандыктан атасы аны жиберип салган армияга, флотко барып кызмат өтөп келген. Флоттон кийин келгенде атасынын империясына колуна алган дагы. Анан чоң ошол $400 миллион $2 миллиард чейин өстүрдү. Биринчи $100 миллион чейин чүрүп кетти. Башында кайра өстүрдү. Ошол анан өстүргөндөн кийин дагы бир жылдан, канча жылдан кийин $10 миллиард чейин карызга батып калды. Анан ошол карыздан кайра чыкты. Анан ошол чыкканда финансылык системаны өзгөртүп, башкача бир кандайдыр ыкмаларды пайда кылды. Мындай анын да бир сөзү бар да, эгерде сен банкка дейт $1,000 ошол же болбосо $100,000 карыз болсоң, сенин үйүңдү алып алат дейт. Эгерде сен банкка $2 миллиард же $10 миллиард карыз болсоң, анда банктын кызматкерлери күндө сенин ден соолугуңду сактаганга бүт аракеттерди таштайт деген да сөзү бар да. Ушундай бир кызыктуу адам. Анан албетте ал жасагандан кийин банктарга атайын реструктуризация, карызды реструктуризациялоо иш аракеттерин жасагандан кийин сенаторлор менен байланышып, саясатчылар менен байланышып, кээ бир мыйзамдарды өзгөртүп, анан өзүнө баягы кредитти акырында жок кылгандан кийин аябай аны баары таң калып калышкан. Укмуштай киши экен, ошо аябай кандайдыр бир өзүнүн маселесин чече алат экен. Саясатка да кире алат экен, бирок баягы жалпы коом ага ишенишкен жок. Анткени негизи Америка англис тилинде Трамп деген сөз бул деген түзмө-түз котормосу шылуун деп которулат да. Шылуун же болбосо баягы алдамчы киши, же болбосо мындай кандайдыр бир кызыктай адам деп которулат да. Анан ошондуктан ага дагы баягы коомдун ар кандай пикирлери бар болчу да. Бирок бир кездерде айткан, мен деген көп ийгиликтерге жетиштим, карыздардан кутулдум, атамдын $400 миллион ошо миллиарддык империяны курдум, бир нече баягы Трамп Тауэрлерди курган, анан Маралаго деген мисалы үчүн ошо курортту колго алган, көп аябай баягы иштерди жасап туруп, акчасын көтөргөн, жана баягы телешоуду курган да, Apprentice деген баягы кандидат деген шоуду. Ал кандидатта канча 8 жылбы 10 жылбы катар менен баягы кишилерди жумушка чакырып, эгерде алар жарабай калса, анан сен жумуштан алындың деп кыйкырып, ушундай кандайдыр бир өзүнүн шоуун көрсөткөн да. Анан бир нече ошол сулуулук конкурстарын өткөрүп, ал сулуулук конкурстардан анан баягы анын жеңген кыздарга өтө тийишкен да. Ошондуктан дагы бир нече жолу баягы аял алып кайра ажырашкан, ушундай бир нече балдары болгон да. Ошо менен анын иши артынан кубалап барып туруп, баягы ошо тийишкен кыздар анан ошо саясатка кирише баштаганга каршы сот иштерин дагы козгошуп башташкан да. Америка Штаттарында демократтар баягы аялдардын укуктарын коргоо максатында кошо дагы ушул саясий кыймылды кылып ишкен. Баягы саясий кыймыл боюнча ушул бүт мурун укуктары бузулган аялдар баягы укук бузган эркектерге каршы сотко беришкен да, жана ачыкка чыгарышкан мурунку иштерди. Ушундай нерсе болгон. Анан албетте Трамп да ал нерсенин астына калган.
бүгүнкү күнү ушул эки кылмыш иши ишке мындай толугу менен мындай кандайдыр бир акырына жетейин деп калгандай, андан сырткары дагы ушул 85 жалпы мисынан алганда кылмыш иши ага козголгон. Ошо менен бирге Америка Коңшу Штаттарынын мыйзамы айтат да, эгерде мурунку президентке же чоң саясатчыга же болбосо азыркы кандидатка эгерде каршы ушундай кылмыш иши козголсо, анда баягы бул саясий куугунтук деп эсептелинет. Ошондуктан ал кылмыш иштерге жол берилбейт деп айтылат да. Анча эле өткөндөн кийин ал кылмыш иштерине жол берилиши ыктымал деп айтылат. Ошондуктан Америка Коңшу Штаттарында ушундай кызыктуу абал. Конституция боюнча ошо канча кылмыш иши ага козголбосо дагы Трамп бүгүнкү күнү мыйзамдуу ошо шайланып алынган президент. Анын сырткары бүгүнкү күнү ошо дүйнө жүзүндө мындай айтканда эң күчтүү адамдардын бири да. Ошо эң күчтүү адам деп эсептесе болот. Эң баягы бийлиги зор адам. Ошо менен бирге баягы ага кылмыш иштер сактала берет. Анан же болбосо азыр эгерде ал макул болсо, ал кылмыш иштер боюнча жооп бериши керек. Же болбосо азыр диктатураны куруп Америка Коңшу Штаттарында башка сотторду алмаштырып, кылмыш иштерин токтотот. Анда баягы Америка Коңшу Штаттарында кызыктуу ситуация башталат да, баягы кичине баягы диктатура орной баштайт. Ушундай сөздөр бар. Ал эми азыркы кезде Трамп аябай ички маселелерге көңүл бурган. Ички маселелер, мисалы үчүн, Илон Маск аны аябай катуу колдогон жана жардам берген себеби анткени Илон Маск, билесиңер, Илон Маск азыркы электромобилдердин түрүн, жүзүн Илон Маск жасаган да. Бирок Байден администрациясы кезинде, мисалы үчүн, Америка Коңшу Штаттарында чоң ушундай бир иш-чара өткөрүлгөн. Аякта баягы электромобилдер өндүрүүчү компанияларды чакырып, Байден аларга субсидия берип, аларга колдоо көрсөтүп, анан ошол бир катар өндүрүш баягы бензин машиналар чыгарган баягы компаниялар, алар электромобиль чыгара баштаган. Анан ошолорго кайра бензин менен айдалган машиналардын компанияларына Байден субсидия берген да, мамлекеттик каржы берген, акча берген. Бирок алардын катарына Тесланы чакырып койгон да. Ошого Илон Маск аябай өзгөчө бир тарынып кеткен. Тарынып туруп, анан албетте ал дагы ошо Байденден алыстап, кайра эле ошо Трампты колдогонго аргасыз болгон. Анан негизи бүгүнкү күнү ошол Трамп ички иштер менен алек болот, чек араны жабат. Ички баягы мигранттардын баарын кубалайт, керек болсо жанакы грин карталарды жокко чыгарат. Азыр Кыргыз Республикасына визалар берилди эле, 10 жылга туристтик виза, бизнес виза дагы 10 жылга. Ошол визаларды токтотушу ыктымал, же болбосо алардын мөөнөтүн кыскартышы ыктымал. Грин картканы жокко чыгарышы ыктымал, же болбосо аябай квоталарды грин карта боюнча азайтышы ыктымал. Ошон үчүн Кыргызстандан грин карта уткандар азыраак болуп калат эми Трамптын кезинде. Анын сырткары баягы барып калган кыргыздар, Мексика аркылуу келген кыргыздар, эгерде алар баягы эң кичекти легалдаштыруу иштерин жүргүзбөсө, эң кичекти Америка жарандыгын албаса, паспорт албаса, алар деген ошо кандайдыр бир жол менен депортацияга дуушар болушу ыктымал. Эң биринчи ишти Трамп ошону кылат. Депортация кылат мигранттарды. Анан эмки иши Трамп деген сыртка кеткен Америка Коңшу Штаттары. Трамп биринчи баягы бийликке келгенде 70% USAID-тин жардамын бүт өлкөлөргө токтоткон, НПО-лорго. Анан бул да Байден кайра келгенде кайра ачкан да ошол акчасын. Бирок мурункудан баары азыраак болуп калган. Азыр Трамп келери менен ошол сыртка кеткен USAID-тин акчаларын дагы кыскартат. Албетте кандайдыр бир деңгээлде күтүлүүдө ошол НПО-лор, ошол USAID-тен түзмө-түз акча алган НПО-лор акчасыз калышы ыктымал болот. Ошондой болушу ыктымал. Бул нерсе жасалган Трамп кезинде, бул нерсе дагы кайталанат. Андан дагы Трамп негизи ички салыктарды азайта баштайт. Америка Коңшу Штаттарында ошо сырткы төлөп аткан акчаны ичине калтырып туруп, ал акчага ал негизи Америка Коңшу Штаттарынын экономикасын көтөргөнгө жумшайт. Америка Коңшу Штаттарынын экономикасын көтөрөт биротоло. Анан мурунда ошондой болгон. Анан баягы Мексика менен болгон тамын курат акырында. Кандайдыр бир реформалар жасап туруп, демократиялык медиаларды бармакка кысат окшойт Трамп бул жолу. Анткени алар чучугунан тийбейди бул жолу. Анан албетте баягы ички саясий маселелерди чече баштайт. Ички саясий оппоненттердин баарын ошо кандайдыр бир тынчытканга аракет кылат да. Ошондо бүгүнкү күнү Америка Коңшу Штаттарынын ичиндеги баягы ырчылар жана башкалар баарына кыйын болот да. Бирок ошол менен бирге Трамп деген сооданы жакшы көрөт, сооданы улантат, сооданы жакшыртат. Албетте биздин Кыргыз Республикасыбыздан кеткен товарлар Америка Коңшу Штаттарына жеңилирээк кире баштайт.
Кытайга караганда, Кытайга болсо Трамп бөгөт кое баштайт да, мисалы үчүн. Кытайдын товарларына бөгөт койгону менен бул Кытай менен Америка Коңшу Штаттарынын ортосунда соода согушу башталат. Мүмкүн күнү 40% Кытайдын экспорту ошол Америка Коңшу Штаттарына барат. Албетте Трамп ошону азайтканга аракет кылат, 20-30%га чейин азайтышы ыктымал. Эгерде азайтса, анда Кытайдын товарлары көбүнчө Европага сатылып калат. Европа жана жакынкы чыгышка. Ал деген жол албетте баягы Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолуна өзгөчө көңүл бурула баштайт. Туран бирикмелерине, туран экономикалык мейкиндикке өзгөчө көңүл бурулуп туруп, ушул негизи Кытай көбүрөөк инвестицияны жана көбүрөөк инициативаларды ушул тарапка карайт. Ошондо бизге жакшы болот да, биз аркылуу логистика өтө баштайт. Бизге жаман эмес болот да. Трамп утту, Кыргызстан албетте баягы эгерде Америкага виза жабылса эчтеке эмес, негизи экономикалык өнүгүү Кыргызстанга келет да. Бул жерден болот бир кандайдыр бир кызыктуу иш-чаралар жакынкы 4 жылдын ичинде. Ошо менен бирге Трамп Израилдин колдойт. Ошо Трамп деген Иранды жок кылганга чечим чыгарышы ыктымал толугу менен. Бирок Трамп өзү согушту жаман көрөт. Ошон үчүн тынчтыкка алып келгенге аракет кылат. Ал деген ультиматум коет. Иран эгерде Трамптын баягы сөзүнө макул болсо, анда Трамп толугу менен ушул согушту токтотот дагы. Бүт проксилерге азыркы болуп аткан Ирандын буйругу менен эгерде Иран алага контроль кыла алса, проксилерин токтото алса, анда согуш токтойт толугу менен жакынкы чыгышта. Ошо менен бирге Израилге дагы өзүнүн Израилдин укуктары чектелет да. Мүмкүн күнү Израиль Америка Коңшу Штаттарына карабай ар кандай операцияларды Ливанда, Сирияда жасап атат, жана башка ошо Ливияда жасап атат да, Ирактын территориясында жасап атат, Иорданда жасап атат, жана ошол Ирандын өзүнүн территориясына да кандайдыр бир жакында сокку кылган да. Бирок бул Трамп келери менен албетте Израиль кандайдыр бир кайра көбүрөөк боштондуктарды, иш аракеттерди жасаш керек болот, Газага кандай жеңилдиктерди бериш керек болот. Ошондо басып алган жерлерде буферный зона жасайсыз дейт Ливандан. Ошол Ливандагы буферный зона боюнча суроо туруп калат. Бирок көп учурда барыр акырында Трамп барыр Израилди колдоп ийет. Ошон үчүн Израиль көбүрөөк утат да Трамптан. Тескерисинче ошо бүгүнкү күнү Байден аябай Израилди кысып бараткан акыркы күндөрү, баягы жардамды токтотобуз деп. Эми болсо Трамп келгенде Израилди тарынтпайт. Ал эми Украинаны тарынтат Трамп. Көп серепчилердин сөзү боюнча Украинага аябай күчтүү болуш керек. Украинага бекем болуш керек, өзүнө күчүнө ишениш керек, бутуна бекем туруш керек дагы. Европадан Трамп айтат да, НАТОнун каржысы токтотулат дейт. Америка Коңшу Штаттары Кытай менен баягы тирешүүгө аракет кылат. Ошон үчүн бүт Америка Коңшу Штаттарынын күчтөрү Тынч океандын жээгинде болуп калат, Тайвандын тегерегинде болуп калат. Ал эми баягы жакынкы чыгышта Израилдин жанында дагы болот. Ормуз баягы булуңунда, Перс булуңунда ушул жерде күчтөр топтолот. А Европадан болсо Трамп баягы акча каржыларды чыгарганга аракет кылышы ыктымал. Ошо менен бирге Трамп азыркы Байден берген жардамдарды токтотпойт, бирок кандайдыр бир деңгээлде мыйзам долбоорду ишке алып чыгат. Ал мыйзам долбоор боюнча Украина Орусия менен согушту токтотуш керек болот да. Ошондо Украинанын бүгүнкү күнү позициясы алсызыраак, ошон үчүн Украина территориясын бериш керек болуп калат. Орусия болсо токтош керек болуп калат. Орусия бүгүнкү айтып атат, бир күндө токтото албайт Трамп согушту, биз деген ага карабайбыз, биз деген уланта беребиз, өзүбүздүн койгон максаттарыбызды аткара беребиз деп дагы күчөтүп атат. Ошондо Трамптын негизи позициясы аябай оор болот бул учурда. Анан кандай иш алып барат экен белгисиз, бирок негизи баягы согушту токтотуу бир гана ыкмасы бар. Бул деген Украинага эле анын мындай кандайдыр бир аспабы бар. Украинага таасири бар, Орусияга таасири жок. Ошон үчүн бир гана ушул Украинаны аябай оор абалга келтирип, бирок Орусия ошого макул болсо, оор абалга келтирип, мисалы үчүн президенттин алмаштырып, башка президентти бийликке алып келип, кескин территориясын берип, баягы мисалы үчүн Луганск, Донецк областтан сырткары дагы ошол Харьков ошого кол койсо, анда балким ушу Орусия макул болуп калар. Ошондо Украина ушундай 4 областын жоготуп, президентин алмаштырып, анан согуш токтоп калат. Бирок согуш ушу менен токтобойт. Орусия дагы даярданат согушка, дагы бир нече жылдан кийин кайра улантат. 5-6 жылдын ичинде же Трамп кеткен
кеткенден кийин кайра согуштун улантат дагы. Ошол тарапта Украинада НАТОга алынбайт. НАТОга алынбоо мөөнөтү 20 жылга чейин барып калат. Анан Украинаны албетте ушул кезде Европа эгерде өзү евро биримдик өзү ошо коргоого албаса, анда Украинага бүгүн ушул жардам берүүчү жак деле жок да. Ошондой болгон атат. Бир Европа биримдиги өзү каржылай баштаса, Европада оңчул партиялар бийликке келип, анан Европа өзү каршы чыга баштаса, мисалы үчүн ушул Орусияга, андан сырткары ушул Америка Штаттары кандайдыр бир деңгээлде кайра ушул согушка киришсе да. Азыр болсо ушундай ультиматумдун аркасы менен Трамп, мен ойлойм, баягы жалпы Европадан ушул НАТОнун жардамын арылтат. Десем, кимге жакшы болот да, кимдер ушундан аябай пайда табат. Мен ойлойм, мындан пайда табуучу албетте Путин, албетте ошол эле баягы Орбан, ошол эле мисалы үчүн Беньямин Нетаньяху, ошол эле Индия, ошо баягы Нарендра Моди. Анын сырткары дагы ошо бүт баягы расмий Американын Кошмо Штаттарынын достору, бул Сауд Аравиясы, Бириккен Арабтар Эмираты жана ошо башка ушундай өлкөлөр, Марокко мисалы үчүн. Ал эми ким ушул нерседен аябай чоң жапа чегет да? Ошо биринчиден Кытайга аябай чоң чыңалуу болот. Албетте баягы Кытай көп жоготууларга барышы мүмкүн да. Анан эң чоң мамлекетти жоготуу астында Украина турат. Евро биримдик жалпы аябай жоготууларга учурайт. Анткени евро биримдик ушунчалык аябай баягы мындай өзүн таштап койду, бошотуп койду. Албетте эч кандай аскердик даярдык жок өзүн коргогонго. Иран аябай чоң коркунучта. Анткени Дональд Трамп Иранды жер жүзүнөн сүрүп салганга кандайдыр даярдыгы бар окшойт. Дагы ошо кайсы лидерлер алдын алат. Албетте баягы бүгүнкү күнү Трамптагы кандайдыр бир мындай чыңалуу, Улуу Британия менен чыңалуусу бар. Бирок негизи калган өлкөлөр, жалпылатып айтканда, калган өлкөлөр өтө чоң соода экономикалык карым-катнашка өтүп кетет. Анан мен ойлойм, ошо жалпы дүйнөнүн экономикасы өнүгөт деп. Американын экономикасы өзүнчө өнүгөт, аябай көтөрүлөт. Трамп эч качан тарынчы эмес Америка Штаттарынын бизнесмендерин. Ал эми баягы эң ошо катуу жапа чеге турган өлкө бул Иран менен Украина болгон жатат да, Трамптын кезинде. Бирок Трамп деген бул деген жалгыз диктатор эмес, диктатураны кура элек. Ошол нерсени жасаш үчүн Трампка дагы республиканисттердин баягы ички республикалык партиянын жүрөгүн алыш керек болот. Толугу менен азыр республиканисттер бүт ушул Сенатты алышты, толук бийликке келишти. Бирок республиканисттер унутпагыла, булар эң биринчи болот Украинага жардам беребиз дегендерден жана Орусияга каршы чыгабыз дегендерден. Ошон үчүн Трамп алардын кандайдыр бир жеңиш керек болот. Трамп өзү айткан, ким мени Орусиянын агенти деп эсептесе, ошол акмаксыңар деп. Бирок ошо менен бирге Трамп өзү айткан, баягы мен деген согушту жаман көрөм, тынчтыкка баарын алып келем деп. Ошон үчүн бул жерден мен ойлойм, баягы республиканисттерди жеңе алса Трамп, анда Украинаны жардамсыз калтырат. Эгерде республиканисттерди жеңе албаса, анда албетте баягы Украина иши бүттү ушун менен. Бирок эгерде Украина өзү дагы кандайдыр бир Трампка артыкчылык, Америка Штаттарына артыкчылыктарды сунуш берсе, бүгүнкү күнү BlackRockко ишканаларды берди, калган ишканаларды беребиз десе, ошол толугу менен Украинанын территориясындагы чоң ишканалардын баягы приватизациясын, баягы ээлигин Америка Штаттарынын ишкерлерине беребиз десе, анда кайра жардам күчөтүлүшү ыктымал да. Ошон үчүн мисалы үчүн Орусияда дагы Трамптын келишине өтө деле жыргаган жок эч ким. Трампты өзүнүн баягы кишиси катары кабыл алса деле, орус калкы кандайдыр бир миф, легендалар менен баары бир баягы Байден Орусияга пайдалуураак болгон да. Анан албетте Трамп эмне кылары эми кичекте Орусиянын дагы баягы аналитиктери эми кичекте азырынча алдын ала албай жатышат да. Ала деген баягы күтүүсүз кандайдыр бир иштерди күтүлүүдө да. Анан албетте бул эгерде тез өзүнүн чечимдерин өзгөртө ийсе, анда дүйнөдөгү азыр мен айткандардын баары толугу менен өзгөрүп кетиши ыктымал да. Анткени Трамп бүгүн ушундай абалда. Эгерде ал өзүнүн баягы пикирин коомго айткан сөздөрүн башкача кайра таңуулап чыкса эртең, анда такыр башка прогноздорду айта баштайбыз да. Ошол анда эмесе негизи бизнес пландоо курстарын, видео курсун жазып койгом. Жакында ишкерчилик аябай катуу өнүгөт, ар бир адам ишкер болуш керек. Ошол курстан өтүп, ошо QR код менен кирип, же болбосо баягы
шилтемеде дагы бар, шилтеме видео сүрөттөөсүндө. Ошого кирип катталсаңар болот, силерге кат келет. Анда эмесе ушуну менен роликти бүтөлү, комментарийлерин жазгыла, пикирлерин жазгыла, эмки видеолордон көрүшкөнчө. Тактикалык федерациясына мүчөлүккө киргиле, страйкбол ойногула, ден соолукка жакшы.